Тай аралыгында өлкө экономикасынын дээрлик бардык тармактарында өсүш байкалган. Алсак айыл чарба тармагында 2%, курулушта 3,4%, кызмат көрсөтүүдө 4%, өнөр жайында 14,6% өсүш көрсөтүлгөн. Тоокен жаатында салыктык киреши 6 айдын жыйынтыгында 25,8 миллиард сомду түзгөн. Салыктын 70% кумтөрдөн, ал эми биринчи жарым жылда өлкөнүн социалдык экономикалык өнүгүүсүнүн өсүү темпи 6,3%ды көрсөттү. Bu kümtörde alganımızın birinci ziyintiklerde de esepteyim. Gendin geleceği genge kendiginden kabar beret. Kümtör bizim geleceğimiz için en çok turuktuğu bulak boldu. Kalgan başka gender verdi. Bunun özü bizde başka gender dağı salmaktuğu geleceğe bire baştağının görüge olan. Ceru ikeni, çarat, eti bakır terik sayı, yana başka gender işteyi baştadı. Кыргызстандын экономикасы өсүү жолуна багытталып, ал дүйнөлүк биржаларга чыгууга ниеттенүүдө. Ал үчүн кыргыз индустрия, улуу көчмөндөр мурасы, улуттук холдинги, туризмди өнүктүрүүнү колдоо фонду акционердик коому түзүлгөн. Акылбек Жапаров, президент Садыр Жапаров башында турган аткаруу бийлигиндеги министр жетекчилер бир команда болуп иштеп, ичкидүн продукция 6,3%га көтөрүлгөндүгүн белгиледи. Ал бул жерде жогорку кеңештен дагы эмгеги бар экендигин айтып, керектүү мыйзам долбоорлорун уагында кабыл алып бергендигин белгиледи. Жапаров ички дүң продукциядагы көрсөткүчтөр эмненин эсебинде болгондугун түшүндүрүп өттү. Лицензияларды тартипке келтире баштадык. Лицензияларды бекер кармап отургандар лицензияларын тапшыра башташты. Бүгүнкү күнгө 100дөн ашык лицензия мамлекетке тапшырылды. Анын ичинен 65'i алтын гендер үчүн берилген лицензиялар болчу. Лицензияны кармоо боюнча төлөмдүн суммасын көбөйттүк эле. Азыр жарым жылдын жыйынтыгы боюнча 87% төлөндү, калгандары берип атат. Жергиликтүү бюджеттерге эле 213 миллион сомдон ашык каражат түштү. Экономикалык киштин активдешүүсүнө негизги соода өнүктөшү болгон коңшу мамлекеттердин экономикасынын өсүшү жана кызмат көрсөтүү чөйрөсүндөгү чектөөлөрдүн алынып салынышы түрткү болгон. Бул өз кезегинде кызмат көрсөтүү чөйрөсүнө оң таасирин берди. Автомобиль жана мотоциклдерди оңдоонун өсүшү негизинен дүң сооданын 20% жана чекене сооданын 3,6% өсүшү менен камсыз болду. Республиканын бардык аймактарында мейманканалар жана ресторандар көрсөткөн кызматтардын көлөмү өскөн. Жаңычканаларды ачууну колдоду, колдоо алуу керек жана алар үчүн жаңы салыктык жеңилдиктерди, преференцияларды киргизебиз. Креативдүү индустриялык парктын түзүлүшү тездетилет. Айыл чарбасын колдоого жалпысынан 26,5 миллиард сом бөлүнгөн. Бул сумма мурунку жылдарга салыштырмалуу 4 эсеге жогору. Ирригациялык жана тазалоо иштерине 1 миллиард сомдон ашык. Ошондой эле азык-түлүк коопсуздугун камсыз кылуу үчүн бир топ каражаттар сарпталган. Декандарды жеңилдетилген кредит менен камсыз кылуу максатында агроөнөржай комплексин насыялоо долбоору ишке кирген. Ал эми айыл чарбаны каржылоо 10 долбоорун ишке ашыруунун алкагында биринчи жарым жылдын жыйынтыгы боюнча республиканын 7417 айылдык товар өндүрүүчүлөрүнө 3896 миллион сом суммадагы кредит берилген. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, былтыркы 2021 жыл республиканын айыл чарбасы үчүн оор жылдардан болду десем жаңылышпайм. Айыл чарба өндүрүшүн жалпы өсүү темпи 95%га чейин түшүп кетүүсүнө алып келди. Урматтуу Садыр Нургожоевич, былтыркы жылдын жаратылыш шарттарынын катаалдыгын жана агроөнөржай тармагында орун алган көйгөйлөрдү эсепке алып, сиздин саясий ыкчам кабыл алынган чечимдериңиздин негизинде айыл чарба министрлиги министрлер кабинетинин колдоосу менен үстүбүздөгү жылда кардиналдуу чечимдерди кабыл алууга бардык. Ал арада мамлекет өлкөнүн энергетика тармагына өзгөчө көңүл бурат. Жылдын эң маанилүү окуясы келечектеги негизги киреши булагы болгон Камбар ата бир кесинин курулушу болду. Өз кезегинде энергетика министри энергетика тармагын реформалоонун маанилүүлүгүн белгилеп, ал энергетикалык компаниялардын ишинин натыйжалуулугун жогорулатууга жана чыгымдарды оптималдаштырууга багытталган. Анын айтымында Кыргызстандын энергетика тармагы кайра жаралуу стадиясында туруп, жакынкы 5 жылда кубаттуулуктарды реконструкциялоо боюнча масштабдуу долбоор натыйжасын берет. Инвестициялык долбоорлордун ишке ашыруу боюнча Токтогул өлкөсүндө өзүңүздөргө маалым болгондой реабилитация иштери жүрүп атат. Кубаттуулугу ушул реабилитациянын аягына чыккандан кийин 240 мегаватты түзөт. Азыркы күндө Токтогул суусактагычынын
производственный мощность 1200 мегаватт болсо, аяктагандан кийин 1400 мегаваттка чыгат. Адан тышкары Камбарата 2 ГЭС'нин 2-чи гидроагрегаты иштетүү боюнча жумуштарыбыз толугу менен быйыл башталып атат. Кубаттуулук 150 мегаваттка көбөйөт. Акимдерге өтө чоң ыйгарым укуктар берилгени менен анын жыйынтыгы көрүнбөй жатат. Жергиликтүү бийлик эл менен тыгыз байланышта иштебегендиги үчүн жарандар агылып борборго чейин келүүгө аргасыз. Мындан улам өлкө башчы жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын жетекчилеринин ишин сынга алып, кандай гана кызмат болбосун, аны мансап катары көрбөөнү эскертти. Тескерисинче биз эл менен силердин ортоңордо арбитр болуп калдык. Силерге тиешелүү ишти биз аткаруу менен алектенүүдөбүз. Бул жакшы көрүнүш эмес. Ошондуктан азыртадан ойлонуңуздар. Эскертерим, кандай гана кызмат болбосун, аны мансап катары көрбөгүлө. Биз элге кызмат кылып жатканыбызды унутпашыбыз керек. Жыйындагы ар бир адам мамлекеттин өнүгүшүнө, өлкөдөгү коопсуздуктун камсыздалышына, коомдогу өзгөрүүлөргө элдин жашоосун жакшыртууга жоопту экендигин эскерткен мамлекет башчы, министрлер кабинетинин ишинин аткарылышын эң төмөнкү көрсөткүчү боюнча Чүй облусундагы өкүлчүлүгүнүн ишине нааразы болду. Ал эми жыйындын жыйынтыгында президент Садыр Жапаров министрлер кабинетинин мүчөлөрүнө, мамлекеттик органдардын жана жергиликтүү бийлик органдарынын жетекчилерине бир катар конкреттүү тапшырмаларды берди. Сүйүнөт Агаева, Бекзат Машапов, ЛТР, Бишкек.